Assalamu alaikum, Jaŋdor kanalının katılımcıları jana körermandarı. Mına ушундай zor 10 baş taza arashan urgaçı kozular satuğa çıktı Talas oblasından. Bardık ketken bağıttarga jol boyunda ıngaylı eken. Любой жака салып жиберебиз дейт. Баалары 17 000 сомдон кеми бар, бардыгы бир короо, сонун ийинчиликке абдан ыңгайлуу козулар. Жаңыдан асыл тукумдуулукту баштап аркалап, жакшы келечекте жакшы пайданы үмүттөнгөн туугандар болсо, мына ушул козуларды көрүңүздөр. Кудайым буйруса, бул козулар кеминде жок дегенде баш аман жан аман болсо 30 000 сомдон кем келбейт туугандар. 30 000 алды 50 000 сомго чейин жетиши мүмкүн. Мына ушундай таза линиясы бар козулар.